Чүйдөгү президенттин өкүлү, мен сизге суроо. Мен сизге былтыр канча убакыт болду баягы элдин проблемаларын чечип бергиле деген, кызыл китебин чечип бергиле, новостройкаларын деген, жаңы конуштарды. 21-ноябрь айынан бери. Бир жыл болоюн деди. Бир жылдан өттү. Бир жылдан өттү. Тиги Сиз мыйзам мына аким, чыккандан. Ошондон бери эле акимсиз, туурабы? Ооба. А эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин чечпей жүрөсүңөр? Эмне мешать этип атат силерге? Эмне тоскоолдук болду? Негизи, Садыр Нургожоевич, комиссия бүт тиешелүү мыйзамда, жободо көрсөтүлгөн иштин баарын алып барды. Азыркы тоскоолдук, айтып кеткендей, жанагы жер ээлеринин макулдугу болуп атат, ошого келип такалып атат. Комиссия азыр коомдук билдирүүдөн, мына Сокулук районун айтып кетсек, Сокулук районунда 5800дөй коомдук билдирүүдөн даяр, бирок алардын жанагы жер ээлеринин макулдугу деген бар, ошол такалып турушат. Жок, положениеде, сиздин айтымыңыз боюнча, положениянын 27-пункту тоскоол болуп атат деп атасызбы? Ооба, эми жана жогоруда айткандай, Садыр Нургожоевич. 341 кишиге берипсиңер кызыл китепти. Кайсынын негизинде бердиңер аны? Кайсы документтин негизинде бердиңер? Алар эми баягы мамлекеттин жеринин негизинде бердик биз. А бул жерге даяр болгондор, алар бүгүнкү күндө 4298, анан миңи бүгүнкү күндө мартта бүтөт, ошондо 5000ден ашыгы даяр, коомдук эмнеден чыгып, бизге ушу тоскоолдук кылып атканда, баягы айткандай, жердин ээлерин ушул биздин колдон. 27-положениедеги 27-пункт, туурабы? 27-пунктта. Анан эми ошонусунда баягы ээлери деген жер болуп атат. Эми албетте, баягы положенияны даярдаганда дагы биздин өкмөттөн катачылык кеткен. 27-пункту киргизбеш керек эле положениеге, анткени ээлери 15 жыл мурун сатып кетип атат ал жерди, туурабы же туура эмеспи? Туура. 15 жыл мурун сатып алып атабы, сатып кетип атат. Ооба. Анан 15 жылдан бери үй салып алып, баягылар жашап атат, азыркы элдер, туурабы? Эми ошону биз узаконить этип беришибиз керек эле да, трансформация кылып, кызыл китебин берип. Бир жылдан ашты, силер 341 эле кишиге берипсиңер. Эмне үчүн бир жылдын ичинде бутуңарды тушап койдубу силердин? Менин өкүлүм өкмөттө, президенттин өкүлү Чүйдөгү, сен мына 5 мүнөттө келип кирсеңер болот, бир алакандай кат жазып туруп кайрылсаңар болот. Мына могу 27-пункту бизге тоскоол болуп атат, ушул жерди оңдоп бергиле десеңер болот беле? Болот беле? Бир жылдан бери сөзсүз эле мен барып, ошол жерде ызы чуу болуп, анан мен барып, анан ошол жерден элден угуп келип, анан кийин чечишим керекпи? Бул силердин экөөңөрдүн түздөн түз милдетиңер да. Ооба. Же туура эмес айтам? Туура. Туура, Садыр. Эмне кылып атасыңар бир жылдан бери? Эмне кылдыңар мага? Эмне, ушул жерге жетпей койдуңбу мага, урматтуу губернатор? Эмне тоскоолдук болду мага киргенге? Же мен кабыл албай атамбы, же сизди, акимди кабыл албай атамбы? Мен те алыскы райондон келген акимдер, айыл өкмөттөргө чейин кабыл алып атам го. Эмне үчүн кирбейсиңер? Ушуну тоскоол болуп атат, өкмөт ушундай чыгарып берип коюптур, тиги кичине тоскоолдук менен бир пунктун деп. Бир күндө оңдоп берет элек го, бир күндө өзгөртүп берип атабыз. Болот беле ушуну кылсаңар? Эмнеге иштебейсиңер, иштебей жүрөсүңөр? Биз өкмөттө иштеген аким, губернаторлор эмес, жөнөкөй специалисттерди кабыл алып атабыз го. Проблема менен келгенде, момундай проблема бар экен деп, баардыгы мына эшигибиз ачык, кайрылып атат. А силер бир жылдан бери жүрөсүңөр, анан ызы чуу болгондон кийин анан барып туруп билишибиз керек да биз. Мындай кайрылбайсыңарбы? Алакандай кат жазып киргизип койгонго немеңер жетпейби? Мына ушинтип комиссия чечпей атса, комиссия чечпей атат деп кайрылбайсыңарбы? Кат жазып койдум белем, анан болду, анан жообу келгенче күтөйүн деп эле чалкалап, тиги кабинетте стол кучактап отура бересиңерби? Иштеш керек да, иштеш керек. Ошо кагаз жиберип койсоң, кагазга бут жасап алып чуркашың керек аркасынан. Толтура специалисттериңер жүрөт, замдарыңар бар, бирөөнү бекитип берип койбойсуңарбы? Мына кара, ушуну аягына чыгарып, тез арада бүтүргүлө мынакей деп, тез тез ишти тез тез жылдыралы деп турупчу. Анан шылтап, анан акча маселеси болуп атат. Акчаларын алар 15 жыл мурун алган экен да, бүт баары тең. Биз кечээ күнү барып баарынан тактабадыкпы? Бүт алып кеткен экен уже. Ал ээси эмес, азыркы жашап аткандар ээ. Эч кандай тоскоолдук жок болгон эле, ошол 27-пунктка жазып койгон экен ээлеринин макулдугу менен деп. А ээлери азыркы бүгүнкү жашап аткан адамдар да. Ооба. А эмне ооба болсо, анан бир жылдан бери чечпейсиңер? Мен 3 ай срок бербедим белем ошондо? 3 айдын ичинде, эң көп болсо 6 айдын ичинде чечип бергиле деп. 6 ай эмес, бир жылдан ашып кетти. Анан ызы чуу болгондо барып туруп, анан 300 кишиге бердик деп мактанасыңар. Бир жылдан бери мындай иштегендин кереги жок. Биз баардыгынан талап коюп атабыз иштегиле деп. Акимдерге толук укук бергенбиз. Эгер иштебей аткан, тоскоол жаратып аткан, ушундай саботаж кылып аткан ылдый жагыңыздагылар болсо, замыңардан баштап өзүңөр алмаштырган укугуңар бар. Сунуш бересиңер, райондун жетекчилеринен толук өзүң алмаштырасың, туурабы же туура эмеспи? Госрегистрди алмаштырып укпай атса, кызыл китеп бергенге тоскоолдук кылып атса, баардыгын айыл өкмөттөн баштап баардыгын шыпырып туруп, кайра башкасын койгун жаңы. Бул сенин укугуң толук. Мурдагыдай депутаттар шайлайт деп отурбайсың. Эмне үчүн бердик ал укукту? Оперативдүү түрдө ушундай маселелерди чечип тургула, элдин баарын Бишкекке келбесин, ошо райондон чечилсин деп силерге укук бердик да. Акимдерге толук укугуң бар мынакей азыр. Же туура эмес айтамбы? А укугуңарды жеке кызыкчылыкка пайдалансаңар, тим эле балекеттей пайдаланасыңар. Анан элдин, мамлекеттин иши келгенде эле анан тормозить этип, жылдырбай эле анан артка тарта бересиңер. Кантип болсун ушундай иш кызмат кылган? Сөзсүз түрдө ызы чуу, анан кийин барып туруп ошол жерден анан президент барыш керекпи? Чечкиле да, жергиликтүү бийлик чечкиле да. Аким, айыл өкмөт, ага да укук берилген толугу менен. Президенттин өкүлү караш керек, куратор болуш керек, баарын координировать этип турушуңуз керек. Өзүңүз жетип барып карап турушуңуз керек. Проблема бүтүп, иш бүтпөй атса, тапшырмаларды берип, планды коюп алып, мына сен могуну монча күндө бүтүргүн, сен муну бир айда бүтүр, сен муну 3 айда бүтүр деп туруп карап турбайсыңарбы буларды? Эми сиз жардамыңыз менен бүтүрүп атабыз, эми калганын деле бүтүрөбүз. Акылбек Үсөнович дагы бизге тапшырма кайра кайра. Бүтүрбөй эле койгула, болду, бошсуңар экөөңөр тең, кызматтан бошойсуңар. Арызыңарды жазып бергиле азыр.